아, 저도 기생인데 어실 아웃백도 내맥스. 어디서 봤는 것도 아니고. 우한민 그 건너다 제샵트라인 내 квартира 간자. 마사오션 알카스 водителей гриджо ухтуму. Все, все хорошо, Дима, все. 자, 마스 보고 드드르근들 뭐 그런 거 왜? Мага жарышабы, жарышпайбы. Жүргүн турганымды түшүнүксүз көздөр менен карашабы, карашпайбы. Типа карасаң, карасаң, карасаң. Тигинде, тигинде, тетигинде, тетигинде тери баратпайбы. Катуу жини келип, эмнеге, эмнеге? Сайгысы келгендей, денеме тимени. Анын тагдырын уктап алып, рахаттанып жатат. Алло, шеф. Мен чыктым, кайгарып калайын. О, Алтуха, молодец. Эмен деген жумушка такси менен жетип алдым. А сени болсо куттуктайм, жумушка алдым. Молодец. Рахмат. Бүгүн сен бошсуң, Алтуха. Өзүң жумуштарын кыла бер. А бирок кечки саат 9:00 мага келип кал, э? Аябай важный жумуштар бар. Давай, кечикпе, э? Хорошо, шеф. Мен алсам. Кандайсың, Аныбек? Жакшы. Таптын үйүн көрдүңбү? Ал 2 күндөн бери жок го. Жалсамда телефону өчүп коёбу. Как жеткенин билбейсиңби? Кагаз барбы? Кагаз? Азыр. Азы брат, э? Эмне жолуп кеттиң? Кайка жүрүсүң? А мен туалет көрүп келгенмин. Вай, атам сен жандан бери күтүп атпаймынбы? Неге? Айтпайсыңбы ты тату кайка жетип кеткенин? А, ал деген, короче, 4-чү микроун билесиң да? Ошол жака барасың. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Тату ушул үйдө жашайбы? Эмне керек? Тату керек болотпу эке? Жок, жашабайт бул жакка, көчүп кеткен. Кайка жашайт ал? Билбейм анысын. Койсоз беке, койсоз. Эме жаңы телефон номери жокпу? Жок. Койсоз беке, койсоз. Эгер тату келип калса айткызбы, алтын бек келип кетти деп. Алчы эле, койсоз беке, байке, байке. Чоңуз. Бүтүп кандай придурок үчүн машинасын коюп кетти. Чоңуз, бул жакта машина көрүп жүрсүзбү? Көрдүм. Кала. Жаңы эле эвакуатор алып кетти. Рахмат. Эч нерсе эмес. Пойдем, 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 пой
Байке, байке. Сүйлөшпөй эле үчүн. Байке. Сүйлөшкө да кыз белем байке. Шо байке, машина меники эмес, эркекчи байкесиз. Байлар баардыгыңар эле ушинтип эле меники эмес, меники эмес дей бересиңер да. Байке, эркекчи меники эмес. Мен эле силерге окшогон карапайым элем. Турса жанан тура турушуп коюңузчу байке. Менден сага жардам болсун. Стоянкага чейин жөө бармаксың. Байке, сүйлөшпөй эле, пожалуйста. Мен силер менен сүйлөшкөндөй апаңар белем. Мен сен менен тайкең белем. Ичим бол мен вообще баякта иштебейм. Мени эжең белем. Мен сенин карындашың белем. Сен менен сүйлөшкөндө эмне мен Путин белем. Алтуха, молодец. Сен өз жумушуңду так жана убагында аткарып турбайсың, э? Красавчик. Ал подаркалар кимешев? Бир кызга. Бүгүн мен үчүн өтө маанилүү күн. Сага рахмат, бүгүн мен менен чогуу болуп койгонуң. Анан кечинде сага дагы бир өзүнчө сюрприз бар. Иштек. Кстати, тиги гүлгө тие кетелчи. А, все болду. Э, Алтуха. Окшоп. Сен машинада болуп тур. А мен сага чалам. О, подарка гүлдөрдү алып кирип, киресиң залга, э? Хорошо. Алло, Тату? Э, Алтуха, подаркаларды алып кирер ичине. А, хорошо, шеф. Строительная компания Top Construction. Приобретайте квартиры в новых домах по доступным ценам. Спешите приобрести элитные квартиры в новых домах в зеленом районе города. 6-й микрорайон и жилмассив Гокчар. У вас есть возможность обменять ваше авто или вторичное жилье на новую квартиру в элитных домах. Приобретая квартиру в наших жилых домах, вы получаете подарок. MacBook Pro или iPhone 12 Pro. Шеф! Мына сиздин подаркаларыңыз. Эй, Алтуха. Сен бе? Эй, Алтуха, кандай? Эй! Бизди классын атаманы. Азыр читон вадила строит. Че? Де чито, сен дайына сюрприз мушул бу. Эй, жигиттер, бул пранк эмес. Алтуха айылдан келип, тизелеп жумуш сурап келиптир да. А, вадила кылып алып койдум.
Принеси, подай, демеч. Красавчик, Алтуха. Не, что? Не ушел бар на тайнгалдын бы? Сен не ойлаттың біле? Шарға келіп, читодозыма чалсам, читодозын бір зонок мен бүт барын чечіп болады. Сен мен ұрып жүргендерің есімде? Ал деген мектеп кез болчу да. Ал емне, мен ұшал кезді ұнтып қалды ойлатасың бе? Қанчу мен барыңырдан кечім сұрауадым біле? Мен сені кечірген емеспін, ұшан біліп жүріктің бұл. Эй, ұр ме? Ұрбайсың бі? Сразу сотты олып кетесің. Сен андан башқа қолыңан не келеді? Физрук. Классташтар, мен сілерді көргөдім абдан қуаныштамын. Менде діле мүмкіншілік болғанды шарға келіп бәлкім елдің арасында отырмақпын. Бірок өзіңөр білгендей, апам ауырыпты, ошол оркчал апамды карыпты. Апам болсо баарыңарга сабак берчү. Силер чалып билип турсаңар, апамдын аз болуп калганын билмексиңер. Эки жыл өтүп кетти. Мүмкүнчүлүгү болсо, айылга келип куран окуп койсоңор болот. Алтуха, айылың барып не кыласың? Азыр эле куран окуп койбойлубу? Ия, ойлойк. Жөтүрчү, чито, ушуканып болсун. Жакшы отурула. Алтынбек! Алтынбек, токтоп турчу! Алтынбек, кечирип койчу мени, мен сага муну айта албай жүргөм. Білесің, мен айылдан аяға қиналып жүрдім. Түрі түшенші ұшында олып қалды. Ей, тоқтатшы. Бұл сен жашоңды. Мұндан ары қалағанды шама құлы. Чочусун го? Өзүңдү боксёрмун деп атпадың беле? Эми жылдан чыксаң чочусун да. Давай, давай. Жүнчү эми. Настроение жок так. Не болду? Сен айткандай эле чыто афир строй жаман. Ошо башында эле айтпадың беле? Э сен өзүң эмне жок болуп кеттиң? Телефон чалсам так кыра албайсың. Үйүңө барсам бир байке чыгып башка жака көчүп кетти дейт. Дайыны жок болуп кеттиң го такыр эле. Ал мен байкем. Майкага иштебейсиң деп атып. Майкең тип го? Эмне деп атасың? Жигитиң кандай жүрөт? Кайсы жигитим? Баягы чыйтакын алып кетпеди беле? Ошол да менин байкем. Эй, анан жигитим жок деп айтып коюп белең. Эсин даана жиндисиң го? Сага кантип айтмадым жигитим жок деп? Сенин аялың бар. Колуңда шакегиң. Шакегиң каякта? Шакегимди ырытын. Эмнеге? Ушунда болуп калды. Йоо, курсагым өлүп ачты. Азыр бир жигит келип свиданияга чакырып курсагым тойгузса өлүлүү сонун болот элек. Анан ишенесиң, менин чөнтөгүмдө вообще акча жок деп кой. Акчам болсо сени смело свиданияга чакырмакмын. Шакекти кайка ыргыттым дедиң? Таптыңбы? Таппай атам. Аны эмнеге ыргытасың дейм да? Ломбард калпакчылар тапшырып койсок, акча да болмок, курсагыбыз да тоймок. Жок, просто ошол моментте мындай кинодогудай ыргыттым да. Колуңдагы кышыттың да монт. Таптым. Кана. Мына.
белгиси сезим орноп мен жүрөм сени ойлоп койдуңго жүрөк козгоп сен дагы мени коштоң Жарыңа бөліп алдың менің ардағы сүйіп жанамын Бекем тұрамайды ма, жетім сүйіп ақыңа Сен бар болсам ойын сұнбай қайғыға баға Еркелейін ермек болып дайыма еч кетпеймін Эми билдим сен бар экениң менин бактыма Ал олоп күйүп жандым бир сени ойлоп Жашоодо сенсиң бактым